Assalamualaikum. Aman sizler bardaktuu tejere kanalının görüşleri. Daha bir sizlerge mıktı akırk ölgü dolgun Kia unasının, Kia Ceed avto unasının markasının aytıp bergen hareket kılalı. Bazı jaqqan bolso, eger de sborkası jaqqan bolso, çalıp baylanışasızlar degen oydomun. Anda kettik. 2015 yılı çıkarılgan kıymıldatkıştın kölömü 1.4. Расход кылышы 6-7 литр расход кылат экен. Коробка механика. Баасы болсо 650 000 дейт. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Эми сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзгөн соң, мен силерге ички салондагы көргөзүп бере кетейин. Маке. Электропакет жана ошондой эле мультируль, мол, өзүңүздөр билгендей, кечетке. Комплектациясында эмнелер бар? Печка, жана ошондой эле кондиционер сөз түрдө бар. Күзгүлөр электронный. Ошону менен биргеликте артка көрүнүштөрүн да көргөзө кетейин. Кожный салон, абалы жакшы, акыркы моделдеги десе болот. Эгерде баасы силерге жакшы болгон болсо, чалып байланышсаңыздар болот. Пробегин көрсөк болобу ага, пробегин көргөзүп берип коюңузчу. Самок. Болчу. Канча экен? 197817 экен пробег экен. Көрдүңүздөрбү? Ардактуу көрүшчүлөр, пробег. Мына ушундай деңгээлде экен. 650 000 дейт. Кем бар ага? Сүйлөшөсүздөр, кем бар экен? Kia Ceed. Ага көлгөдө буна. Канча убакыт болду мингениңизге? Эч канча эле болмайт. Алмашуу жолдо мен келип калдым. Жакса байланышыңыздар, чалып алып коюшуңуздар деген ойдомун.